Мындан туура 1 жыл мурун дал ушул маалда мурдагы мэр Нариман Тюлеевдин үй бүлөсүнө таандык мүлктөр мамлекеттик мүлк фондунун балансына өткөрүлгөн. Алардын ичинде Сапат бизнес, Караван соода борбору баш болгон 20дан ашык кыймылсыз мүлктөр бар. Фонд по управлению госимуществом осуществляет прием-передачу финансовой полиции. Буларды мамлекетке өткөрүү боюнча чечим чыкканда Тюлеевдин укугун коргоо комитетинин мүчөсү Урмат Акунов Тюлеевдерге карата мыйзамсыз аракеттер болуп жатканын, жок жерден мүлктөрүн тартып алууну көздөгөн амал экенин айтып, ошол кезде аппарат башчысы болуп турган Сапар Исаковго киргенин айтат. Анткени алар бала чактан дос болушкан. Бирок досу Сапар Исаков маселени Атамбаев жалгыз көзөмөлгө алгандыктан чече албайм деген. Сапар, Нариман дагы, сен дагы баарыбыз бир нарындык болгондон кийин бир нарындык катары бир тууганчылык ретинде бир жылчык барбы? Ушул болуп аткан ишке көз карашың кандай, Сапар деп ошол жерде небесем, Сапар ошол ак сөзүндө небетти, урмат досум, мен бул боюнча туура биринчи көзөмөлдөп атат муну. Эгер биринчи бул жерде кандайдыр бир тиги чырчатагы же кандайдыр көрө албастыгы бар экен билбейм. Эгер экөө эле мамилеси түзөлсө, бул жерде эч кимдин чыры жок, эч ким бул жерде кыйналмак эмеспиз. Только Атамбаевдин гана көрсөтмөсү менен ушул жерде кыйноосу менен гана болуп атабыз. Туура чү мен дагы деп ошо акыл сөзүн айтты тиги жерден. Атамбаев неден көрсөтпөй бергенин айтты? Атамбаев ошол алгыла, тартып алгыла, камагыла дегенди берип келгенин, буга чейин да мен коргоо комитетинде жүргөндө дагы бул жерде көп соттордон дагы көп немелерин уккам. Комитет мүчөлөрү Оболу мүлк фондунун ал кездеги жетекчиси Болсунбек Казаковго жарандын укугун тебелеп, мыйзамсыз мүлкүн тартып алууга кантип барасыңар деген маселени коюп киришкен. Белгилүү болгондой, Казаков да ак үйдүн буйругун аткарбай кое албасын айткан. Ошол соттун чечиминде баланча квартира, Тюлеевдин өзүнө тиешелүү баланча машина, ушунун баары соттон конфискациялансын деп турат. Ошо Сапатком жок, Караван жок. Мен ошон үчүн гана, эмне үчүн бул жок болсо, келип туруп силер тартып алып атасыңар деп мен революционер катары кирген. Жөн гана акыйкат издеген адаммын да. Бул коомчулукта мен болбосом, мен жасабасам, же сиз жасабасаңыз. Нариман Тюлеевге мэр болуп турганда Кытайдан автобустарды сатып алууда мамлекетке 33 миллион сомго жакын зыян келтирген деп айып тагылган. 2013-жылы июлда Ленин райондук соту аны 11 жылга эркинен ажыратып, өзүнүн жана туугандарынын мүлкүн мамлекеттин эсебине алуу чечимин чыгарган. Саясатчы Феликс Кулов буга таң калып, Атамбаевге туура эмес кылып жатканын түшүндүрүүгө аракет кылганын айтат. Мыйзамда күнөөсү сотто далилденип, мүлкүн конфискациялоо чечими адилет чыккан учурда ал адамга гана таандык үй мүлк алынат. Анын жег жаат туугандарыныкын тартып алуу рейдерлик. Бул жөн гана ичкүйдүлүк, дейт Кулов. Если у вас есть один холодильник, холодильник никто вам не заберет. Если у вас 2 холодильника, один могут конфисковать, так в законе. 2 квартиры, одну могут забрать. Но если 1 квартира, вам эту квартиру оставляет. То есть на улице человека не оставит. Если ничего, кроме есть только что необходимое. И поэтому, естественно, как юрист я был возмущен. И на заседании парламента, когда отчитывался прокурор, я этот вопрос задал и сказал, что вы действуете неправильно, что так делать нельзя. Более того, значит, у меня так получилось, что я заходил к Атамбаеву, и Атамбаев тоже был очень удивлен и сказал, конечно, раз закон нарушается, он не юрист, я ему это объяснил. Вот, он сказал, зайдите тогда Нарымбаеву Данияру, тоже можете ему это объяснить. Я зашел к Нарымбаеву Данияру и тоже об этом сказал. Он со мной согласился, что это нарушение закона. Это нельзя этого делать. Отец умер, построил дом. Значит, и этот дом, значит, конфисковывается. Какое отношение это имеет к самому, значит, человеку, да, которого обвиняют в этом? Сапат бизнес борборун Тюлеев мэр болгонго чейин 2006-жылы атасы Ташболот Тюлеев курдурган экен. Аны да Караван соода борборунда каза болоор алдында 18-20% неберелерине мурас катары бөлүштүрүп берген. Бул соода борборунан салыктарды төлөгөндөн тышкары айына 4,5-5 миллион сом киреше түшчү. Мүлк фондунун балансына өткөндөн бери андай сумма түшпөй жатканын депутаттар дагы көтөрүп чыгышкан. Текебаев айткан 1 миллион 200 миң айын жылына доход экен. 6 жылга көбөйтсөң 72 миллион болот экен. Анан кайсы акчага үй салды санаш керек. Комиссия түш керек, элден комиссия түш керек. Элге кошсоңор мен да барып комиссия болом. Квадратный метрин санайбыз үйүнүн доходун. Акча салган тапкан акчасын доходун санайбыз.
Анан көрөбүз. Кайсы акчасына үй салыптыр. Бир эмес, 2 резиденция. Мен жылына 60 миллион тапкан, мен андай үйүм жок. Тулеевдин жакындарына таандык бизнестердин конфискацияланганы өлкөнүн тарыхындагы алгачкы учур болду. Мыйзамда кылмыштын аркасы менен келген мүлк гана мамлекетке өтүшү керек болсо, ал норма одоно бузулду деген атамекенчи депутат Шыкмаматов Тулеевдин иши сотто кайра каралышы керек деп эсептейт. Тулеевдин атасына, апасына, бир туугандарына болгон мүлктүн баарын мамлекет конфискациялаганы бул Конституцияны, адам укуктарын жана биздин колдонуудагы мыйзамдарды одоно бузуу. Мындай практикада, Кыргызстандын практикасында эч качан болгон эмес. Закондо да бадырайып жазылып турат. Ошол кылмыштын аркасы менен келген мүлк гана конфискация болот деп. Анан тетиги а киши бизнес кылып жүргөндө 96-97 жылкы алган атасынын мүлктөрүн тартып алган, бул жөн эле тоноп алгандык эле бар да. Мамлекет антип адамды тонобош керек да. Баягы мамлекетке алдык, демиш болуп мамлекеттин аты менен жамынып, бирок муну бул каракчылык да, мамлекет тарабынан жасалган. Ошондуктан бул жерде одоно түрдө конституция бузулган. Адилеттүү заман орноду, мыйзамдуу калыс адилеттүү заман болот деп үмүт артып атпайбызбы? Эгерде ошол адилеттүү заман орносо, соттор кайра карап чыгып, адилеттүүлүктү орнотуш керек. Антпесе болбойт. Акыркы 6 жылда өлкөдөгү укуктук башаламандыктан ченебей жабыр тартканын айткан Тулеевдердин үй бүлөсү кайра каралатуучу саясий иштердин катарында Атамбаев өзү жеке көзөмөлүнө алып, мыйзамсыз конфискацияланган атасы Ташболот Тулеевге таандык мүлктөрдө турушу керектигин айтышат. Алар жаңы бийлик өлкөдө мыйзамдуулук орнотот деген ишенимде.